кылышы керек. Силерге ЛГБТдан да кайрылышабы, эми ар кандай адамдарга айтылат да. Ооба. Ошолар жөнүндө да айтпайбы, алардын укугун корголушу. Негизинен бул дагы биздин ишмердүүлүгүбүзгө кирет. Биз ошол жаатта иштеген бейөкмөт уюмдар менен тыгыз иштейбиз. Мисалы КС плюс деген бейөкмөт уюму бар. Алардын берген маалыматтарын биз сөзсүз анализге алып, ошонун жыйынтыгы менен тийиштүү жумуштарды жасап жатабыз. Демек алардын укугу деле кадимкидей корголот. Башкалардыкындай. Эми бул нерсе мындайча айтканда пропаганда болбош керек. Бирок ошол эле маалда алардын укуктары жалпы башка адамдардын укуктары сыяктуу эле тегиз колдонулуш керек. Анткени Кыргыз Республикасынын конституциясында жазылган. Адамдар расасына, дин таанымына, социалдык абалына, дүйнө таанымына карабай, мисалы, адамдардын баардыгы конституциянын алдында бирдей, алардын укуктары тегиз корголуш керек деп айтылган. Мына ошол нерсени сактоо биздин Акыйкатчы институтунун негизги милдеттеринин бири болуп эсептелет.